Субханалла. Биз сиздерге азыр Курандагы математикалык кереметти айтып беребиз. Бул сүрө Куранда 27-катарда келет. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين. Ан-Намл, кумурска сүрөсү. Бул сүрө Тосин, жеке Аллахка таанымал сырдуу тамгалар менен башталат. Мына ушул жерде кызыктуу керемет бар. Эстеп калыңыздар, то тамгасы Ан-Намл сүрөсүндө 27 жолу кайталанат. Ан-Намл сүрөсү болсо Куранда 27-катарда турат. Эми син тамгасы. Син тамгасы Ан-Намл сүрөсүндө 93 жолу кайталанат. А бул болсо сүрөнүн аяттарынын санына барабар. Дагы бир жолу кайталайбыз. То тамгасы 27 жолу кайталанат. Ан-Намл сүрөсү 27-катарда турат. Син харфы, син тамгасы 93 жолу кайталанат. Ан-Намл сүрөсүндө 93 аят бар. Эми караңыздар, эгер бир эле тамга алынса, иреттин баары бузулат. Бул эки тамгада сүрөнүн катар номери, ошондой эле сүрөнүн канча аяты бар экендиги катылган. Жалгыз Аллах билүүчү. Эгер бул видео жаккан болсо, жакындарыңыз менен бөлүшүп, биздин каналга катталып коюңуздар. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух.